Ассаламу алейкум, айымдар жана мырзалар! Ош шаарынан бизнеске ылайыктуу жай издеп жаткан болсоңуз, анда бул видео сиз үчүн. Так дареги Өзгөн көчөсү, 59-үй. Азыр бул жерде убактылуу жашоо үчүн временкасы да, үйү да бар. Жердин сотуху 6 сотик, фактически 7 сотукка барат экен. Болжол болсо, Абсамат Масалиева кең көчөсү менен Ленин көчөсүн жана Курманжан датка көчөсүн бириктирип турган эски көпүрө, Араванский менен Дом-Бутаны бириктирип турган эски көпүрө. Анда эмесе үйгө кененирээк обзор жасасак. Эшиктен сырттан, короодон киргенде воротасы темирлерден орнотулган. Эки жагынан, үч жактан кирүүгө болот: күн чыгыш жактан, түштүктөн жана түндүк тараптан кирүүгө болот. Биз үйгө киргенде сол жакта склад бар экен. Склад буюм тайымыңызды сактоо үчүн. Жер аябай кенен, азырынча бак да бар экен. Сол жакта көмүркана, отункана жана склад, даараткана бар экен. Коңшулар менен толугу менен бөлүнгөн. Бул жактан да сырттан келүүгө болот көчөдөн. Үйдүн сыртынан баштай турган болсок видеону, үйдүн сыртынан баштай турган болсок, бул жактан да бир эшик бар экен, үйдүн артынан кирүүгө болот. Бул жерде жуунуп тарануучу бөлмөсү, ажаткана менен жуунуп тарануучу бөлмө өзүнчө. Ичин тартпай эле коеюн, учурда адамдар жашап жатышат. Анда эмесе үйдүн ичине обзор кылсак, үй баардык коммуникацияларга уланган: газ, свет, суу, канализация, бүт баарысы бар. Эшиктен кирип келгенде ашкана бөлмөсү. Мынакей, үй жалпысынан үч бөлмөдөн турат. Эшиктен кирип келгенде оң жакта балдар бөлмөсү, шакан. Бир аз үй ремонтко муктаж болуп турат. Киргенде бул жакта уктоочу бөлмө, бул жакты тартпай эле коеюн. Эшиктен киргенде оң жакта конок бөлмөсү. Конок бөлмөсүнүн маңдайында дагы жайкы сөрү, тапчан бар экен. Мынакей, сыналгын орду каралган. Ал эми үйдүн жалпы баасына келип токтоло турган болсок, үйдүн, жердин баасы 200 000 АКШ доллары менен бааланууда. Андыктан төмөндөгү номурларга байланышыңыз, кабарлашыңыз, биздин каналды колдоп коюңуз, ой пикир калтырыңыз, мага жакты баскычын басып коюңуз.